Жалабашанын Жеңишес алуу багындагы Ратбек Санатбаев атындагы спорт мектеби күндүзгү стационар катары пайдаланыла баштады. Спорт мектебинин чоң залына 62 орундук даярдалган. Керебеттер коюлуп, зарыл болгон шарттар түзүлдү. COVID-19'на чалдыккан жарандарыбыздын саны күндөн-күнгө тилекке каршы көбөйүп баратканына байланыштуу биздин медиктер үймө-үй кыдырып барып, аларга назначениясын жазып берип, же капельницасын берип, уколун берип, ага физически жетишпейт. Ошондуктан биз ушул стационарды ачып атабыз. Буга бизди Жалал абад шаарына жакын болгон Сузак районунун тургундары каалаган жарандар келип кайрылып, ал жерде акысыз медиктерге кайрылса, ошол жерден капельницасын сайып берет, уколун сайып берет, тийиштүү дары-дармектерин жазып берип, эртеңки саат 8:00 кечки саат 8:00 чейин дарылаганга ар бир жаран акысыз укуктуу. Күндүзгү стационар жарандарга бир топ ыңгайлуулук жаратууда, алар мында келип дарыгерлердин көзөмөлүнөн өтүп, керектүү медициналык жардамдарды алып кетишүүдө. Мен 1-июлдан бери ооруп аткам, анан үйдө өзүмчө самостоятельно дарыланып аткам. Анан бул жактан ушундай шартта түзүлүптүр, ооругандар кайрылыңыздар деген кабарды угуп бүгүн келдик. Жакшы медицина кызматкерлери аябай мээримдүү, жакшы мамилеси менен тосуп алышты. Рахмат ушуларга. Бул стационардык жайга Жалабаш шаарынын жана Сузак районунун тургундары кайрылса болот. Кечеден баштап ишке түшкөн күндүзгү стационарга бир күндө 50 адам кайрылган. Функциясы күндүзү пневмония, ковидке подозрение болгондор эч кайсы жерден жардам ала албай жатканына байланыштуу дары дармегин алса болот, бул жерге келип консультация алса болот. Ар түрдүү эмелерди, куймалар, дарыларын, капельницаларын ушул жерден жасатып алып кайра үйлөрүнө кете берет. Тездик менен тарап жаткан COVID-19 илдети менен күрөшүү үчүн тийиштүү тараптар аракеттенүүдө. Азырынча Жалабаш шаарында күндүзгү стационарда орун жетишпестиги жарала элек. Бирок мэрдин тапшырмасы менен башка жайларда даярдалууда. Бул жетиштүү деп биз бүгүнкү күндө айта албайбыз. Ошого байланыштуу бүгүнкү күндө шаарда дагы бир топ ушундай стационардык точкаларды ачуу менен алекпиз. Мына бүгүн эле азыр тапшырма бердим. Кудай буйруса бизди мына Газпром ушул ден соолукту чыңдоо борборуна дагы азыр 80'ге жакын орунду жайгаштыруу боюнча тапшырма берип, бул боюнча жумуш кетип атат. Андан тышкары айрым жеке ишкерлер кафе, ресторандарын, мейманканаларын убактылуу пайдаланууга уруксат беришкен. Жергиликтүү бийлик кол кабыш кылган жарандарга ыраазычылык билдирет. Ал эми ден соолугунда кандайдыр бир маселе жаралып жаткан жарандарды күндүзгү стационарга кайрылууга чакырабыз. Элиза Жолтоева, Мунарбек Анарбек уулу, Жалабаш шаары.